Палбандын аты чыгып атат. Малик палбан, Чолок Терек. Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге ушул чоң атты тартып, маалыматын берейин. Анда эмесе аттын баскан турганын байкап туруңуздар. Палбан жанымда турат. Малик палбан, кел, ассаламу алейкум дагы бир жолу. Ассалам, ака. Кел, иним, бул атты сатууга коюп атабыз, маалыматын берели. Ооба, бул атты, ака, жазда алгам. Ачыгы, Жалпак Ташта Жоодар палбандан алгам. Жоодарданбы? Ооба. Бул атты, ака, сатпайт элем өзү. Бул багууга таштап койдум эле. Үстүндөгү палбанга үй алып атабыз, чек, ака. Срочно сатып атам. Кандай бунун теги, айгыры, улагы, өнөрү дегендей? Ака, бунун эне жактан муну Абдал акам жанагы кырылдак чоң боз атына кошулуп кетет. Эне жагы. Бул өзү Октябрьскийден кеткен ат экен, тагич. Кулбайлуудагы Батыр ака саткан экен. Ана кырылдак үйүрү бар Батыр акабы? Ошону. Чоң экен анда, атасы кандай экен? Ушу атасын билбедим. Эне жагы ошого. Энеси ошол, э? Жашы канча болуп калды? Жашы, ака, 4 асый болду. 4 асый. Бою канча чыгат эми, Малик? Бою 1,65. 65. Ала берет келген. Улагы кандай, иним? Улагы гарантия. Гарантиябы? Гарантия, любой жерге чаап көрүп ала берсин, ака. Буту, кол, ден соолугу мыктыбы? Баардыгы мыкты, ака. Жакшы экен. Караганда ушу бир токуп атканда бир колго мындай кичине кошкорунуп турат. Бир кол карап, мындай неме кылганга көнөт. Жакшы экен. Бунун аты барбы, кличкасы барбы? Чагылган деп. Чагылган. Чагылгандын баасы канча, иним? Чагылгандын баасын 13 000 долларга чыгарып. 13 000 доллар. Жакын эле, тез сатыш керек болуп атат. Жакшы экен. Мен жакындан тартып берейин анда. Батыр, бери бур. Чагылган, бирок чоң ат экен. Мына маңдайы өзү чагылганда окшош экен да, түсү, эмелери, омуроосу, туяктары, көзү, азуусу, үстү жактары, арткы туяктары, ичкери жактары, соору, ал жактарын да көрсөтүп коеюн. Мына көзү ушундай окшойт э, чекеси. Батыр, эми нары жака айтсаң, чаткактарын көрсөтөлү. Анан арт жактарын дагы, бургандарын дагы көрсөтүп кой. Арт жактары мына. Жакшы, ушул экен, туугандар. Кимге жаккан болсо, номурларга кайрыла бересиздер. Жалал Абадтын Чолок Терек деген жеринде турат ушул ат. Болот ата чайкананын жанында экен. Кудай кааласа, атка гарантия, ака, тизгин менен барат, камчы урбайт. Любой палбан мени тааныйт, мына палбандар, улакчылар, любойуна гарантия берип сата берем, ака. Жакшы экен. Атактуу палбан Марат палбан астындагы Чолок Теректен Батыр деген агасынын Покалечки Чагылган деген аты менен Марат палбан болду. Машалла, орун бериң, ака.